ошо долбоорунда элди күлкүгө сугарып жүргөн Моника Белучи командасын жакшы эле билсеңиздер керек. Мына ошо команданын капитаны Бакыт Осмонканов учурда өзү сүйгөн кесиптин үстүнөн кызуу иштеп жүргөн чагы. Ошентсе да өз убактысын бөлүп бизге бүгүн кызуу маек куруп берем деп турган учуру. Саламатсызбы Бакыт? Саламатчылык. Иштериңиз кандай болуп атат? Жакшы. Бардыгы жакшы, Кудай буйруса. Эми маегибиз ырат менен болуш үчүн алгач эле бактылуу күндөрдү эске салган балалыгыңыз тууралуу айтып берсеңиз. Бала чагым аябай кызыктуу, аябай шаңдуу, аябай хулиганистүү өткөн. Анткенде мен кичинекей кезинен бери апам деле айтат, бардык туугандарым деле айтат, аябай активдүү болчумун. Анан аябай прикольный болчумун. Саат 7-ге чейин, 5-ке чейин мен мындай пухленький болчумун. Аябай баарын күлдүрчүмүн. Ошондой эле күлдүрчүмүн просто кебетем менен. Бутум кышып кылып эле тайпаңдап эле чуркап баратканда эле мен трусим түшүп калчу, эжелерим баары күлчү. Ошондой эле юморго жакын болчу экенмин. Андан кийин чоңойгондон кийин садикте деле, бала бакчада деле, мектепте деле өтө кызыктуу күндөр өттү. Анткени дегенде мен эч бир нерседен калчу эмесмин. Эч бир нерседен калчу калгандар келчү эмес. Анткени дегенде бардык жерге катышкым келчү. Балдар садикте наклейка ойноп атабы, вкладыш ойноп атабы, мен алар менен ойнойм. Алардан дагы өзүм мындай жаратылыштан лидер болгум келе берчи. Дайыма вкладыштан балдарды утуп, садиктен бияка бияка барып, чоңойгондо мектепте деле ар кайсы бир да иш чарадан калчу эмесмин, бир да мероприятиядан калчу эмесмин. Мектепке кадам таштаган күнүңүздү эске салып өтсөңүз. Биринчи класска барып аябай даярданып, түнү бою уктабай дептерлерим салып, сумкамды көрүп, сумкамды карап мактанып, мен жакшынакай рюкзагым бар экен, дневник, карандаш барын барып туруп аябай күткөн болчумун биринчи классты. Биринчи класска барып баары менен өзүм эле тааныша баштагам болчумун. Ошондуктан мен үчүн эч кандай кыйынчылыкка жаткан жок. Кайрадан тескерисинче аябай кызыктуу болчу мен. Канча жаштан баштап өзүңүзгө кудулдук өнөрүңүз байкала баштады эле? Юмор жагынан мен айтып атпайм, аябай көп кызым. Негизи мен садик бала бакча кезинде эле мындай көп ошо бала бакчадагы достор курдаштарым менен издеваться дете берчүмүн, күлдүрө берчүмүн. Мектепте болсо эми 7-класста мага биринчи жолу өмүрүмө КВН келди. Мен ОРТ каналынан илгерки кыйын легендардуу командалар Утомленный солнцем, Уральские пельмени, Дети лейтенанта Шмидта, Уездный город деген командаларды байкап аябай суктангам да. Ошого кызыгып мен мектепте КВН ойной баштадым. Балдарды шылдыңдай берчүмүн деп айтып калдыңыз. Негизи эле ушундай шылдыңдоодо балдар таарынып калган учурлар болду беле сизге? Толтура. Бир туура эмес жерим бар. Мен тамашалап туруп токтолоно албай кетем. Кичинекей тамашадан эми орусча айтканда издевательствого чейин өтүп кетем да. Элдин калган элдин баары күлүп атса, ошол кишиге жаман болуп аткан мен өзүм дайыма сразу сезе биле албайм да. Ошол бир жаман жерим бар. Бир история болгон. Мектепте атын айтпай эле коеюн, ал эстеп мени өлтүрүп жүрөсүң. Бир кыз бар болчу, жакшы эле кыз, аябай жакшы окуйт, маанайда жакшы, ак ниеттүү, ак пейил, жакшы кыз болчу. Бирок мындай кичинекей, мындай плотныйраак кыз болчу, жанымда отурчу да. Анан мен дайыма издеваться дете берчүмүн мына ага, сен буурчуксуң, сен укуп эле койсуң, все равно кызыл аскерде соткаларды ушатывать этесиң, тигине мындай кыласың деп эле издеваться, класстын баары күлө берчи. Дайыма Огуш Петер издеваться деп атыбыз деп атып эле сабак учурунда эле жини ушунчалык кайнаган окшойт, ручканы алып туруп мындай сайып салган да биякачы. И ушунчалык күч менен сайыптым, мындай прям кан агып мындай болгондо. Ошол окуя сизге сабак болсо керек, ошондон кийин жанагы шылдыңдоо деген сапаттарыңыз калып калса керек э? Вот ошол окуядан кийин мен кичине элдин реакциясын байкай баштадым. Эгерде чогуу күлүп атса, анда жакшы. Жок, чогуу күлбөй мындай отуруп кичине өзүн жаман сезе баштаса, анда мен токтоп калам да, башка өтүп кетем. Ата эне, бир туугандарыңыз тууралуу кыскача айтып берсеңиз. Менин апам кесиби боюнча инженер, жердин ысык көлдүн кызы. Атам деле ысык көлдүн кулуну, кесиби боюнча эколог. Тилекке каршы 12 жашымда өспүрүм болгон кезде өтүп кеткен. Бирок дагы бир
қарындашым бар. Азыр учурда Кыргыз медициналық академияда бірінші курста бюджет оқыт, менің сыймығым. Біздің апамы көздің сыймығыз. Бұл? Жеке жашыңыз туралы айтып берсеңіз. Ха. Ең қызық сұру. Құдай бұйырса, жақынғы арада бір мен үшін, жаңа өзім сөйлескен қызым үшін жақсына қай іс-шара болмақ үшін. Үйленім, құдай бұйырса, бір екі айдың ішінде 9 жылдан бері жоқ жүріз. Сөйлескен қызымның аты Жылдыз. Мен күзінде әлі үйленмек тұрақ тілекке қаршы ошы әлі КВН, ошы әлі кейбір башқа іштері жұмыс болып тұрып-тұрып мартқа жылдығып, мартын аяғына. Азырынша бәрі дамып жатқанымыз кезіміз. Емне олып танышып қалмыздарымыз қазақтар? Бұл деген айбай қызық история. Негізі мен айтатпайын ба, кішінеке кезімен, мектеп кезімен әлі ондай барына тишер шымында. Балдар олы, қыздар олы, барына тишер өлі, жасадет өлі, анан қыздарға. Ал біздің параллельный класты оқучу, параллельный класты оқучу, анан ұнда оқалшы да, керілерді физкультура 2-3 класқа беріліп қалатқа, чоғыч. Физкультурада отырсам, ал класты білет болшын. Бардың білі тұрын, аны бірінші жол байқадым да, тихе қызы болшын. Әйбай, тыңш жүрген, тың қыз болшы, ешкінге тиш жемесе, ешкінге әлі жоқ, ешкінге іші жоқ жүрген да. Ошы үшін байқа жемескен. Амын тип қарауылы ойлығым, қантып тишсен болды көн, тише тұрған әлі жері жоқ. Қанткенде мен башқа қыздар көрілі, ұзын болы от көрілі, плотны олы от көрілі, мұндай олы от көрілі, тиінде олы от. Ем бар болшы да, енде қылып тишкен кеч. Абияқтан шутым, чап-чақшына қайлы қыз, ни к чему не придраться дегенде. Анан чыда, есте қалып әлі, ертесі күні, мен ұшында айдан ұшым, білмеймін, ертесі күні айтқан жоқ мүмге, бір жыл кино бар алып, тек бар алып, мен айттым да, мұнда қылал, қазір мол официальный нәрселерін барын қойылып, мысалы үшін, ауа, біз бүгін кино бар ауыз, ертең кафе бар ауыз, бір сүгіні жеттелешіп, Дершинка паркында жүріз, шылпы екі жұма ұшын жүріз, үш жұма жүріз, ана мен саға айтам, сөйлескен қыз болып ойлық бұл туда-сюда деп айтам, сен ова дейсің, ана нептен үрі. Мұнда қылалық, официальный жақты біздеген өт көріп салалық, ұшы кино пенолорды. Азыр, сразу ле айт, кезі кенде ле айтқам, сразу ле айт, сөйлескен жігіт жана сөйлескен қыз бол олық, не дай бол бой қалса, жарыла қалса, жаман көріп қалса, оқшаш бой қалса, біз деген разбегаемся, никто ничего об этом ничего не теряет, все классно. А егер де бары жақшы ол кетсе, значит, это судьба. Тағдыр, значит, шындай. Ан жоқ, мейлі, ладно, ертең жоқ берген, жоқ, азыр жоқ берген. Это судьба болшы керек. Ашын тұрып тұрып, 9 жыл уже болып қалды, бұл жылы 9 жыл жүріз. Значит, судьба. Бұйырса үйленіңіз. Негізелі өзіңіз әлі астына көрініп, негізелі көрман қыздарды топ-топ қалдыңыз, ал еме сүйген қызың секунсын ортаңыздарда қызған сезімдер болу? Құрытты бар, конечно бар. Қайсығана қызда, қайсығана жігітте қызғану сезім болу осын, егер де қызғану сезім жоқ болса, значит, махаббат тілі сүйеділі жоқ. Дай көрілерді қалап қойым, қызып қойым, жылыз барқа шап қойып. Барқа жақтан ұшқалып, чеке жауап көтінде бұштың тақтыр. Жеке жашуыңыз жөнінде дағы ұқтық, әмей кепті тамашу ғыбырсақ, дегелі қантеп тамашу ұдол бұрына келіп қалдыңыз әлі? Көбін-көбі қатышып, тамашу ғып қатыша, қаттыш күм ділі келші. Мен санткен дегенде, Ермек Нұрбаев мен біз чоғы бір сақнада Көбін Қырғызстана деген долборда ойнатшуыз. Ал сборна Қарабалты болшы, біз сборна 312 болшы, біз чоғы бір сақнада ойнатшуыз, достығы барыз, бірілі құрықтың ішінде жүрер жүрісті. Анан кейін Ермек өзінші долбор ашты. Біз сөз түрді аның коллегалар қатары, көвеншіктер қатары қолдап, молодец, Ермек, соның қылдың айбай патриоттық жақсы долборды ашты. Алар Ермек болса бардық бұлшы көвеншіктерден, ошолле көвеншіктерді бізді дағы көптеген командалар бар Көвен Қырғызстан. Ошылар шығырып, көргілі, келіп көріп кеткілі, жақсы долбор, құдай бұрса патриоттық долбор қалшы отағыз деп, біз бар көріп, сұқтанып,
Ай, молодец, Эрмек. Айбай жакшы болуп турсуз. Чын дилинен жакшы долбоорду ачтың деп эле келе берчүбүз. UK деген командада ойноп калдыңыз, ошол тууралуу айтып берсеңиз. Просто бир жолу ДНК командасы бар болчу менин досторум. КВН Кыргызстанда ойночу, анан тамашоодо фестивалда ойноп коёлук дептир. Анан мен ошол күнү келип туруп, мен да силер менен ойноп койсом болобу десем, жок, дос, просто сценарийди түзүп койгонбуз, анан мен оюн күнү келгем. Биздин окуучуларыбыз Аюкей, менин окуучуларым да Аюкейч командасы. Анан алар чыкмак экинчи күнү фестивалда. Анан мен келдим, Адилет. Короче, мен силердин командаңарда ойнойм. Просто бир эле оюн ойнойм. Нормально, кудай буюрса жакшы эле ойнойбуз деп туруп. Ошол фестивалда бир күн калганда эле келдим да мен. Бир күн калганда келип, кичине анча-мынча тамаша жасап, эртеси күнү фестивалга ачылып, анан мен что-то нежданчик мыкты оюнчуну алып кетип коюп атпаймын. Ошо бир ойноңуз. Сразу эле ойногондо же билбейм. Мүмкүн Калыстар тобу мурда ойноп жүргөн үчүн берип койдубу мага, же Эрмек мынтип койдубу билбейм. Бирок мен жакшы биз тамаша жакшы эле тамаша көрсөткөнбүз, мыкты оюнчуну алып кеттим. Так, Мирлан Байков тур. Мирлан Байков тур дейм. Эже мен жатып эле турамбы? Отурбайсың мага. Азыр эле тур. Бир жолу ойнодук, анча-мынча тажрыйба алдыңар, жакшы деңгээлдеги команда болдуңар. Менин оюмча силерге чын дилинен эле өзүңөрдүн чыгармачылыгыңарды көрсөтүш үчүн биз жок жылыш керексиңер. Анткени ала биздин окуучулар болчу, анан биз деле эңсеп жүрчүбүз да, өзүлөрү бир кандай бир жакшы оюн көрсөтүп, жакшы деңгээлге жетсе, менин оюмча бул биз үчүн абдан чоң бакыт болмок. Мага тескери Адилет менен жеңиш келген. Кээ бакытта ушинтип ойноп эле жок, жөн элем по приколу деп элечи. Мен башында жок деп аткан. Анан жада жай бүтүп атып эле, күз келип атып эле, кайра эле сагынып КВНди мейлиге мындай Моника Билучи деп коебуз. Анан өзүбүз үчүн ойнойбуз чисто. Өзүбүзгө жаккан тамашаларды ойнойбуз. Анткени көрөлөрдө болот да командалар. Элге кышылып жакса эле болду деп эле тамашалар жазат. А биз болсо жок, кышылып бизге жаккан тамашаны ойнойбуз. Эгерде эл кабыл алса кабыл алсын, кабыл албасак биз эч бир деңгээлге жетпейбиз анда депчи. Эмне себептен командаңыздардын аты Моника Билучи деп аталат? Моника Билучи өзүңөр билгендей жакшы сулуу актриса, италиялык. Анан баарыбызга жаккан үчүн Моника Билучи деп койдук. Тем более бардык жагынан жакшы да ал. Командаңыздардын аты дагы айымдын атынан коюлган экен. Эмне себептен командаңыздарда кыздар жок? Чынын айтсамчы, биздин командага кыздар мешать этет да. Эмне себептен? Анткени дегенде биздин командада мактанбай эле коеюн, баары эле ойнойт да. Любоюбуз кыздын ролун аткарып коет да. Балдар алаксый, тамашалап эле, баары жакшы көрүнүп эле, өзүнчө эле, тем более сулуу кыз болсо, а биз деген сулуу кызды, сулуу эмес кызды албайбыз да, туурабы? Сиздердин командаңыздарга сиздер менен чогуу ойнойбуз деп сулуу кыздардан сунуш түштү эле. Мактанбай эле коеюн, көп түшкөн деп айтпайм, бирок бир 10 чактуу, 15 чактуу кыздар айткан, командага албайсыңарбы, туташа аркы эрки деп. А ушундай учурларда кыздарга кантип макул болбогонуңузду билдиресиз? Жөн эле жок деп коем. Мында ачык адаммын да, жок ойносун деп коем. Эми таарынткым деле келбейт, бирок айтам, кечирип кой, жок, бизге жетиштүү деп. Командаңыздагы балдар айтып калышты эле, негизи биздин лидер катары Бакыт бизге баардык ролду бөлүп берет депчи. Ушул ролду бөлгөндө эмнесине көңүл бурасыз? Элге толугу менен тамашаны жеткириш үчүн ошол тамашага жарашкан адамдар керек да. Мисалы үчүн ошол эле айтып атпаймынбы? Мисалы үчүн ошол эле кайненени же кемпирди ойногон тараптан азимге эч ким жете албайт. Ошол эле кичинекей балдарды, ийлак балдарды, подружкаларды, кыздарды ойногонго Айбекке эч ким жете албайт.
чыныгына айтканда. Ошол эле мындай даундарды, жинди балдарды, же болбосо түшүнбөгөн балдарды, же болбосо каны аз балдарды, тамак жебеген балдарды эми жеңиштен башка эч кимибиз ойноголбайт да турабы. Ошол эле псих мугалимди же псих эмени же серьезный кишини же продюсерди мисалы үчүн мен жакшыраак ойной алам да. Мага көбүрөөк жарашат. Анан ушундай ролдорду бөлүштүрүүдө балдарыңыз таарынып калбайбы? Эмнеге таарынат? Биз баарыбыздын тажрыйбабыз эми калп айтпасам эң кичинекей деген тажрыйба эле көбөндө 6-7 жыл да. Эң кичинекей дегенде эле. Анан баары эле түшүнөт. Сахна бул деген башка нерсе жашоодон тышкары да. Ошол эле жеңиш түшүнөт. Жеңиш жашоодо таптакыр башка жигит. Ал билимдүү, туура, так, статна сүйлөгөн эле жигит. Просто жеңиш дагы анан биз дагы түшүнүп атабыз, ошол образ жакшы элге калынып атат. Ошол образ аркылуу мисалы үчүн жеңиш өзүнүн актёрлук чеберчилигин ачып атат. Эмнеге жок? Аны жеңиш суда койсом өзү деле айтат. Мен мында ойнобойм, монтип же монтип ойнобойм деп өзү айтат. Анда эч кандай жок да. Азыркы учурда тамаша курама командасында да капитан болуп жүргөнүңүздү билебиз. Кандай талаптар менен коюп калдыңыз эле ошол капитан болуп? Мен тамаша курама командасында өзүм капитан деп айта албайм. Анткени дегенде, бар силер айткандай эле бардыгыбыз капитанбыз. Капитандан баары чогулган. Мен көбүнчө фронтмен деген сөзгө жакын. Фронтмен деген сөз бул команданын оюнун баштап берген жана оюнун аяктап берген, логикалык түрдө аяктап берген оюнчу да. Ал эми эмне үчүн мен эми башкармалык ошол эле Арслан Ибрагимов, ошол эле Эрмек Нурбаев чогуу баардыгы алгач Астанада ойноп баштаганда айткан мындан баштап Моника Белучинин концепциясы менен башкача айтканда биздин стилге кичине жакыныраак болуп ушундай чыксак мен оңураак болот го деп. Андан тышкары мен еще көбүнчө курама команданын балдарынан улуураакмын. Менин моюнча балдар деле каршы болгон жок. Анткени дегенде кичине болсо дагы анча мынча тажрыйбам кичине көбүрөөк балдардан. Жакында эле ошо тамаша курама командасы Сочиге барып келдиңиздер. Ушул тууралуу айтып берсеңиз. Продолжаем, друзья. Черное море, пляж и очень-очень избалованный мальчик. Сочи деген бул ар бир КВНщиктин эң бир чоң кыялдарынын бири да. Эми кыялдардын тужокусу деп высшая лига КВН Международного союза КВН Александр Васильевич Масляков чемпиондукка жетсе, ушул ар бир КВНщиктин кыялынын тужокусу болот да. Ал эми Сочи бул деген КВНщиктин кандайча айтсам бир жакшы сөз бар, КВНщиктердин мекеси депчи. Эми эле сөзкө баардыгы КВНщик, баардыгы сага жапжакын кишилер, жапжакын эми орусча айтканда одним духом, одной идеей живем, одной игрой живем да. Баарыбыз элечи бир оюн менен жашайбыз. Анан эң бир чоң удовольствие да, вот өзүң менен өзүң менен бирдей ойлонгон адамдар менен сүйлөшүү, маданияттуу адамдар менен сүйлөшүү. Албетте күлөсүң, чогуу, кандайдыр бир оюндарды анализ кыласың, кайсы бир командаларды анализ кыласың, өзүң командаңды анализ кыласың. Эми мен жашоомдогу эң бир чоң кыялдардын бирине жеттим, Сочиге бардым. Сөз менен айта албайм да, баардык эмоцияларды чыгара албайм да. Негизи эле айтсаңыз, ошо Сочиден өзүңүздөргө атаандаш көрө алдыңыздарбы? Биздин деңгээлден ошол россиялык орус күйөрмандар үчүн бизден жогору команда көп эле. Эми көп эле деген кайсы командалар? Жогорку лиганын командалары. Сборная Камызякского края по КВН, сборная Пятигорска, Триод Идиот,
пара по парам. Жана ушундай сыяктуу жогорку лиганын командалары биздин потенциал менен эмес күчтүү. Алар тажрыйбасы менен күчтүү да. Анткени дегенде алар билет орус күйөрмандарына кандай тамаша керек. Орус күйөрмандарына кандай миниатюралар керек, кандайча түрдө күлдүрө аласың, а биз азырынча билбейбиз да. Ошондуктан гана мен айтып атам, алар азырынча күчтүрөк бизди. Эми качан дагы сапаттап кандырасыздар? Биринчи ойношунда, 6 мартта Москва шаарында болмокчу. Ийгилик каалап койгула. Сиздерге ийгилик каалайбыз. Азыр даярдыктарыңыздар кандай жүрүп жатат? Азырынча биз оюнга даярданып атабыз. 19-10 болгон оюнга. Андан кийин команда менен 1-2 күндөн кийин оюндан кийин сразу даярданып баштайбыз. Маегиңизге чоң рахмат. Ойлогон оюңуздар ишке ашат деген ойдобуз биз дагы. Чоң рахмат.